بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жараткан Аллах табарaka ва таала тагдырыбызга ушул күндөрдү жараткан үчүн чексиз бактылуулар. Пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңарга Аллах тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах таала кереметтүү Курани Кариминде ыймандууларга кайрылып мындай дейт. Азыр эй, москвичи десем, ноокаттыктар десем, Аллах бул аятта: «Я эйюхаллазина аману», о Алланын барлыгына, билигине ыйман келтирген бенделер. Бул кайрылуу ыймандууларга. Ыймандуулар Раббыбыз эмне дейт экен, бир кулак салалычы. Иттакулла. Алладан корккула. Бендеден эмес, камерадан эмес, шефтен эмес, жетекчиден эмес, Алладан корккула. Ва куну ма'ас садикин. Дайым чынчылдар менен болгула. Аллах башка бир аятта: «Я эйюхаллазина аману иттакулла ва кулу кавлан садида». О Алланын барлыгына, билигине ыйман келтирген бенделер, дайым чындык, түз сөздү сүйлөгүлө. Я эйюхаллазина аману иттакулла ва кулу кавлан садида юслих лакум а'малакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман юти'иллаха ва расулаху факад фаза фавзан азима. Ким Аллах Тааладан коркуп, түз, чындык сөздү сүйлөсө, Аллах анын ишин оңдойт, күнөөлөрүн кечирет. Ким Аллага жана пайгамбарга баш ийсе, ал эң жогорку жеңишке жетиптир. Аллах Хашр сүрөсүнүн 18-аятында ыймандууларга мындай дейт: «Я эйюхаллазина аману иттакулла». О Алланын барлыгына, билигине ыйман келтирген бенделер, иттакулла ва танзур нафсун ма каддамат лигад. Ар бир жан, ар бир нафс эртеңки күнүңөргө эмне амал кылганыңарга бир назар таштагыла. Эртеңки күн деп Аллах Таала айтат. Эртеңки күн бул өлүм. Эртеңки күнүбүздө ким бар, ким жок, эч ким билбейт Алладан башка. Ваттакуллах, Алладан коркула, инналлаха хабирун бима та'малун. Аллах ар бириңдин кылган ишиңерден кабардар. Таква деген нерсе эмне? Таква сенин жупуну кийимиңде эмес. Таква сенин узун сакалыңда да эмес. Таква сенин таспи тартканыңда эмес. Таква пайгамбар саллаллаху аттаква хауна, таква кайсы жерде экен? Пайгамбар алейхиссалам жүрөктө дейт. Хазрет Алидан таква эмне десе, ал хауф минал жалил, Алладан коркуу, вал амал бит танзил, Алланын түшүргөн шариятына амал кылуу, вар рида бил калил, Алланын бергени аз болсо да ыраазы болуу, вал истидаду ли яумир рахил, көчө турган күнгө даярдануу. Бишкекке барууга даярдануу эмес, балким Бишкекке барбай каласың. Көчө турган күн баардыгыбыз Аллах Тааланын астына барабыз, ошол күнгө даярдануу таква экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн мен сиздер менен кээ бир темаларга токтолом. Аллах Курани Каримде: «Ваттакуллах», Алладан корккула, ва аслиху зата бейникум, араңарды оңдогула, бөлүнбөгүлө. Араңарды оңдо дегенде биринчи бала чакаң менен, ата энең менен, ага энең менен, жердештериң менен. Биз бир үммөтпүз. Пайгамбардын үммөтүбүз, мекендешпиз. Арабызды оңдойбузбу? Биз, урматтуу мусулман, кээде мен аксакалдар менен, апалар менен жолугуп калсам айтат: «Илгери мен союздун убагында 86-88 Россияда служить эткен. Кировко бара жатсам, Казанский вокзалда бирөө чуркап барып, кыргыз экен десек, бурят. Бир кыргызды, башканы көрсөк, чуркап барып саламдашат элек. Бүгүн кээде могу жаш жигиттер өзүнөн улууду, башканы көрсө, салам да бербейт. Кайда баратабыз биз?» Жанагы эмне деген сөздү айтты? Афшу салама. Пайгамбар алейхиссалам биринчи Мадина Мунавварага келген кезде, Меккеден дин үчүн Меккеден Мадинага көчүп келген кезде, Мадина калкы Аус, Хазраж деп бөлүнөт эле. Ноокат, Баткен деп бөлүнөт эле. Же болбосо паланчы коом андай деп, спортсмен деп, ар түрдүү бөлүнөт эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мадинага келген кезде биринчи хутбасы, биринчи кайрылуусу, үммөткө, мусулмандарга биринчи болгон обращениясы кандай болгон? «Я эйюханнас», инсандар деди, мусулмандар деген жок, же кафирлар деген жок. «Я эйюханнас, афшу салама», саламды жайгыла, тынчтыкты жайгыла, араңарда саламды жайгыла. Андан кийин ва ат'иму таам, Муктаждарга тамак бергиле. Муктаждарга тамак бергиле дегени эртерээк келип, эртең местный болуп калганың, жаңы келип ишке жайгашкыча башка болсо, Мадинага көчүп келген меккеликтер дүйнөсүн, башкасын таштап келди. Жаңы келген чочун, Мадинада жумушу жок, үйү жок. Мадиналыктар, мусулмандар, жаңы келгендерге кичине тамак берип тургула. Туугандар менен карым катнашта болгула. Туугандар ким? Эгер биз, кыргызстандык, бири бирибизге тууган боло албасак, эгер биз, мусулмандар, бири бирибизге тууган боло албасак, бир үммөт, ла илаха иллаллах келимесин айткан, бири бирибизге бир тууган боло албасак, Аллах: «Иннамал муминуна ихва», албетте, ыймандуулар бир тууган дейт. Ошо бир туугандар менен мамилебизди оңдой албасак, биз кимбиз анда? Василул архам, тууган урук менен карым катнашта болгула. Андан дагы эмне кылгыла? Адамдар уктап жаткан кезде түнкү намаздарды окугула. Саламды жайсак, муктажга тамак берсек, тууган менен карым катнашта болсок, адамдар уктап жаткан кезде түнкү намазыңыз болсо, тынчтык менен бейишке киресиз дейт. Пайгамбардын биринчи буйругу, биринчи кайрылуусу. Мен да бүгүн Москвадагы мекендештериме: «Келгиле, урматтуу мусулман бир тууган, салам айтууга да эме кыласыңбы, бакылдык кыласыңбы, сараңдык кыласыңбы? Сенден акча сураган жок». Жылмайып, эң садака эмне бир мусулманга? Садака. Бир мусулманга жылмайып, күлүп коюп, салам берүү эмне, садака экен. Ассаламу алейкум, 10 соопту алдыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, 20 соопту алдыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату, 30 соопту аласыз. Кыяматта пайгамбардын жанында: «Я Расулаллах, Абдышүкүр ажы айткан, мен салам айтканда 30 сооптон алып жүргөм, мен жолуккан ар бир мусулманга салам айтып элем». Иншалла, сообуну кимден аласыз? Аллах Тааладан аласыз. Бул сөз менин сөзүм эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөзү. Амал кылабызбы? Салам жаябыз, иншалла. Пайгамбар айтат: «Лейса минна ман фаррак», менин үммөтүм эмес ким бөлүнүп жарса, элди бөлүп жарса. Бөлүнбөгүлө, элди бөлүп жарган менин үммөтүм эмес дейт. Эй, намаз окуган жигиттер, жумага барган жигиттер, жолуксалар, хижапчан карындаштарым, элди бөлгөн менин үммөтүм эмес дейт пайгамбарыбыз саллаллаху. Алейкум бил жамаа, жамаат менен болгула. Ва иякум фирка, бөлүнүп жарылуудан сактангыла дейт. Вал мумин, ыймандуу, юслих даиман, ыймандуу адам дайым араны оңдойт. Эмне кылат экенбиз? Араздашкандарды жараштырабыз, араңды оңдойбуз. Вал мумин юслих даиман ва ла юфсид, бузукулук кылбайт. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринде эмнени айттык? Афшу салама, саламды жайгыла. Муктаждарга тамак бергиле. Архам, туугандар менен карым катнашта болгула. Түнкү намазыңарды окугула, бейишке тынчтык менен киресиңер деди. Урматтуу мусулман бир тууган, достукту жаюудун эң оңой жолуну азыр устазыбыз не деди? Саламды жаюу. Пайгамбар: «Ла тадхулул жанната хатта ту'мину ва ла ту'мину хатта тахабу, афала адуллукум ала шайин иза фаалтум тахаббтум». Силер эч качан бейишке кире албайсыңар ыймандуу боло албайынча, ыймандуу болбойсуңар эч качан бири бириңерди сүймөйүнчө. Бири бириңди сүйө турган эң жакшы жол саламды жайып айтуу дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, менин бүгүн темам, балким, анан бул темага кайтам, негизи өтө адамдын чучугуна, сөөгүнү зыркырата турган бир статистика. Бул Кыргызстанда бир жылга эмес, 9 айда 47 000 улан кыз үйлөнүптүр. 9 айда, машалла, жаңы үй курулду, жаңы үй бүлө түзүлдү. Бирок 9 айдын ичинде 17% ажырашып кетти. Бул эмне деген сөз? Үй бүлөнүн бекемдүүлүгү коомдун бекемдүүлүгү, үй бүлөнүн бекемдүүлүгү мамлекеттин бекемдүүлүгү, үй бүлөнүн ыдыраганы, талкалагандыгы коом, мамлекеттин талкалагандыгы. Үй бүлөнү кантип бекемдейбиз, урматтуу мусулман бир тууган? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды сүйбөгөндөр кол көтөрсүнчү, пайгамбарды сүйбөймүн деген. Баардыгыбыз кимдин үммөтүбүз? Раббыбыз ким? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана, силер үчүн пайгамбарда эң жакшы үлгүлөр бар дейт. Пайгамбардын үлгүсү деп, пайгамбардын сүннөтү деп сакалды койдук, пайгамбардын сүннөтү деп таспини тарттың, пайгамбардын сүннөтү деп мисвак колдондуң, пайгамбардын сүннөтү деп салам айттың, пайгамбардын сүннөтү деп оң бут. Менен үйгө кирдиң, пайгамбардын сүннөтүн көп аткарып атат. Бирок эркектер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир сүннөтү: өмүрүндө эч бир аялга кол көтөргөн эмес, аялынын көзүн көгөрткөн эмес, аялынын көтчүгүн тепкен эмес, аялын үйдөн кууп чыккан эмес. Пайгамбардын сүннөтү бекен? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын, эгер пайгамбарды үлгү тута турган болсок, келиңиздер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн аялына болгон сүйүүсүнөн бир мисал берейин. Пайгамбар алейхисалам биринчи аялы ким? Хадича. Канча жашта үйлөнгөн? Хадича энебиз канча жашта эле? 40 жашта. 40 жашында. Арада канча айырма бар? 15 жаш. Хадича энебиз пайгамбар алейхисаламдын аманатчылыгын, кыянат кылбагандыгын, Шам мамлекетинде бай аял болгон Хадичанын соодасын кылгандан кийин, Хадича энебиздин бул аманатчыл, кыянат кылбаган чынчыл жигитке ашык болуп калат. Отуруп бир өзүнүн подружкасына айтат. Мухаммад алейхисаламдын жакшы жагын айтканда, подружкасы: бул Хадича энебиз пайгамбарга ашык болгон. Караң, аялдардын айрасын. Хадича энебиздин подружкасы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Я Мухаммад», ал кезде Мухаммад пайгамбар боло элек, «үйлөнүп албайсыңбы?» десе, «Мен жетимге ким кызын бермек?» дейт. Жер бетинде пайгамбардан кийин биринчи иманга, исламга кирген ким? Хадича энебиз. Хадича энебиз. Пайгамбарга жөлөк болгон ким? Малы менен, мүлкү менен, сүйүүсү менен, акылы менен. Караң, пайгамбар алейхисалам Хира үңкүрүдөн титиреп, коркуп, Жабырайыл алейхисалам билбейт, эмне болгонун билбей келген кезде, элестеткин, 2 жума, 2 жума, 15 күнгө чейин ааламга, асман жердин жаралышына ой жүгүртүп, ибадат кылат эле. Жабырайыл алейхисалам келип, «Оку, оку» дегенде, качып, титиреп келген кезде, элестеткен, азыр бир аялдын күйөөсү 2 жума, бир жума жоголуп, үйгө титиреп келсе, ажап болсун дейт. Биздин баткендер ушинтип: «Булам кам сага», — дейт, «көп болсун», — дейт. «Сени бирөө үйдөн кет дедиби? Жаныңда отурсаң өлөсүңбү?» — дейт. Ноокатта да ошондой дейби. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келгенде, Хадича энебизге титиреп келген: «Заммилуни, заммилуни, ороп койгун», — деди. Орогондон кийин эмне болгонун айтканда, Хадича энебиз: «Калла, коркпо», — деди. «Ла юхзикаллаху абадан, Аллах сендей эркекти эч качан кор кылбайт», — деди. Эмне үчүн десе, «Иннака ла тасилу рахим». Биринчи себеби, сен пайгамбарсың деген жок, сага Кудай Таала жамандык кылбайт деди. Себеп, сен тууган урук менен карым катнаштасың деди. Экинчиси, сен конокту сыйлайсың деди. Сен кыйынчылыктарга жардам бересиң, акыйкат тарабында болосуң, бейбечарага жардам бересиң. Пайгамбар: «Сени Аллах Таала жамандык кылбайт, тууган урук менен катнаштасың».